Жок да, нахуй, чисто, нахуй, көлдөн карагер чыкты, нахуй, черный, нахуй, лично, нахуй, деп. Эркекче эле, бля, мен черныймын деп кой, жигиттер, нахуй. Мына караколдук милиция байкелер эркекче негизичи, жигиттер. Мен чисто айтканда, могу грамотно айтканда, жигиттер, жаман көрбөгүлө. Могу негизи башка жакта айтпай эле коеюн. Негизи эркекче айткандачы, могу караколдук милиция байкелерчи эркекче жүрөт да. Мен Аллах карап турат, башында, бля, 5 сутка отурбай туруп эле айткам, билесиңерби? 700 кишинин көзүнчө ушул караколдук милиция байкелер эркекче жүрөт, блин, деп мен айткам, туурабы, жигиттер? Те Чүйдө жүрүп, 700 кишинин көзүнчө мен айткам, туурабы, жигиттер? Мен айткам: эркекче жүрөт, эркекче бүтүрөт деп. Мына мени эркекче кылды, эркекче бүттүм, бля, чыктым, пиздец, плазменный телевизоруна, пиздец, көрүп атасың деп кой, жигиттер. Мына мен айтканымдан, айткан сөзүмө тургандан эле, мисалы, билбейм, башка жактын менттерин билбейм, ушул караколдук милициялар эркекче жүрөт да. Мен, бля, эркекче эле айтам да, мына, жигиттер, мына үстүмдө Кудай карап турат. Мына мен башында эле 700 кишинин көзүнчө ушул караколдук милицияларды мактагам да, жигиттер, мына эркекче эле да, мына. А так, блядь, мына эркекче башка жактын менттерин билбейт экенмин лично. Мына караколдун менттери, бля, чисто грамотно жүрөт, начальнигинен бери, бля, ништяк, эркекче жүрөт да. Анткени мен көргөм, мына, жигиттер, көрүп, мына ар жак бери жак кылгам да, эркекче жүрөт да. Мисалы, эркек эркекче жүрүш керек да. Катындан улам качып кетип, сипалса берип, нахуй, эркек бол, эркекче жүрүш керек да, жигиттер. Мына мисалы, мен билем, мына пиздец эркекче жүрөт да. Мына, бля, мен деле канча жолу, бля, жанагы эме бар го, караколдун жанагы милициялар бар, жашыл жилет кийген милициялар бар го, жашыл жилет кийген милицияларга канча жолу жолуктум, эй, жигиттер. Пиздец, общение кылып, бля, центрдан пиздец бухать этип жүрүп канча жолуктум, эй, бля. Алар менен пиздец связь катуу, мына жашыл кийимчендер мененчи, милициялар мененчи, жашылдар менен, алар менен пиздец общение, мына пиздец да. Алар тийбейт, мондай эле общественный место, силер кете бергиле, нахуй, пиздец, нахуй, ичип атасыңар деп эле коет да. Мына Кыргызстан дейт, туура эле айтып атам, Кыргызстан байке, эркекче караколдун милицияларына эч ким жетпейт. Эркекче айтайынбы, мен, блядь, Балыкчыда турупчу караколдук менттерди мактайм да. Эркекче айтайынбы, байке, нахуй, бул караколдук менттер эркекче жүргөн менттер да. Мына мындайча айтканда, байке, анткени мен, блядь, тетиги эмеде жүрүп туруп мактайм да. Мына мен Чүйдө жүрүп туруп 700 кишинин көзүнчө мактап салгам, нахуй, эркекче, мына пиздец менттер да. Мына эркекче эле кандай болду, бля, тигиндей болду, мына моундай болду деп эле ачык эле айтам, нахуй. Анан сиген Бауыржанга окшоп эле котокчу эле сиген, блядь, 2 ай отуруп алып эле, пиздец, нахуй, чүнчүп калганда, нахуй, туурабы, магачы?